Ушуну эмизесиң. Э, бул өзү бээ болоюн деп калыптыр го, дагы эле эмеби? А? Күздө тууган? Бээни кысыр калтырып. Жанагы кышта кымыз ичтик эле го. Ушул бээнин кымызы экен эле да. Быйыл дагы кышта кымыз болобу? Кааласа болот. Кыштын күнүндө кымыз ичет деген кандай, э? Карачы. Кыргыздын жанагы кең пейилдигин деп эле мен суктанып тамшана берем го. Улактан кайтып атканда мына абы кымыз куюп атат. Четинен бизге. Алла ыраазы болсун, аби. Кем болбо. Бар экен, ичип атабыз. Рахмат бирок, э. Буну дагы куйган адам кыштын чилди кыраан чилдесинде кымыз ичти деген керемет да, э. Саап кымыз иштебеген. Куй дагы. Койду. Өтө сонун экен. Өтө сонун экен чындыгында. Жакшылык, бунун абинин укасы, менин бир жакын укам бар, Жакшылык деген. Жерге жет табам ач. Мындай жакшы күндү билбейм мен дагы. Рат, ич кымыз. Ич, ич. Мынакей. Так. Октябрьский 3 айылда неме жайда баскан экенсиң да кымыз да? Азыркы. Азыркыбы? Аз ишенбесең, үйдө тартып көр. Кышкы кымыз. Көрөсүң, ол жерде бээлер бар. Ва, молодец, эй. Карачы. Кудайга миң мертебе. Аллага шүгүр, эй. Кыштын чилдесинде кымыз ичип. Улактан кийин. Муну сөз менен айтып түшүндүрүш кыйын да мындай. Бак, мээ кетет. Мээ кетет. Бала. Рат, ич. Да, бир басын. Аке, абинин кымызы натуральный, таза. Сайталда сайдын чөбүн жеген бээлердин кымызы, аби. Ооба. Аке, аби кымыз борбору. Салкын бак. Көк арт дайранын жээги. Таза кымыз. Бүгүн аби кымыз борборунун бээлерин тартайлы. Маалыматын айталы. Мынакей абинин жылкылары, абинин бээлери. Мына турат жанагы өзү чаап аткан турат окшойт. Аби, мына турат өткөн сен чаап аткан туратпы? Кызыл Кыяда мен миндим, э? Жалдып экен, минип эле ашырып алдым. Бирок чарчап калган экен эле. Мынау кайсы бээлер? Сен дагы жалаң баягындай күчтүү кулундарды, бээлерди кармап аттың эле. Тулпардын кызы? Мына болбу? Сарат болгон ошонун кызы. Атасы, энеси Алапакынын кызы. Баягы. Алапакы ютубка чыкпай калган Камбарбектен. Камбар ортокпу? Кызыл Кыя. Ошодо чапкан Алапакынын кызы. Мынаучу? Бул Тулпардын кызынын кызы. Жакшы экен. Э, аби, бул азыр былтыр дагы келгенимде жалаң эле мыкты аттардын кулундарын багып аттың эле да, ошонун балдары деп. Мына кулундардын аталары кайсылар? Мына тай, мына кара тай турат го. Ушу кара менен мына торун Мирбек деген генералдын бала. Генералбы? Маршалдын бала. Маршал, баягы Кушеканын генерал атынын балдары бар, э? Ошонун кызы. Нурбектеги. Мына турган тай жылга турган Берлиндин баласы. Берлиндин баласы мына, э? Мына Суркандын кызы. Мына торгашкабы? Ага. Мына экөө А. Оны наркы тайдын энесин алгам, атасы англичан деген. Англичан? А, энесин өзүң сатып алдың беле муну? Энесин алдым эле, ошо англичан алып койгон экен. Атасы англичан экен эле. Мына Берлиндин баласы экен. Берлин деген Октябрьскийде зор ат бар бир чоң. Эркек экен, жакшы. А? Бунун энеси кайсы, аби? Тору бе? Мынау маршалдын кыздары экен. Нурбекте жүрөт го, Шумкар чаап атат маршал. Банокенде генералдын баласы бар. Мына ошо Бакыт минип жүргөн Сурхандын ургачы байтал экен. Бул абинин могу жери сонун, көлөкө, салкын. Мынау да маршалдан экен. Сонун кулундар экен бирок. Берлиндин энеси ушул экен. Чоң бээ экен, бул дагы. Бою чоң экен, өзү дагы чоң бээ экен да, карачы, аркайып каякта жатат. Сайталдын ичинде оттошобу, аби? Тунук суу, мощный экен, э? Өтө сонун да мынанын иштери, табият. Мыкты, карачы. Салкындайсыңар да келсиңер. Жакшылыкка салам. Жакшылык деген бир иним бар Москвада. Тезирээк Москвадан кел, бул жакты кыймылдатайлы. Абинин бизнесин көрүп атасың. Аби кымыз борбору. Чындык, абинин кымызы жакшы. Азыр Кума палбан дагы келип, мен менен кошо жолдо көрдүм. Бир 10 литрдей кымыз алып кетти окшойт. Мынантип клиенттердин арты үзүлбөйт экен, келип кете берет экен. Кымызды заказ кылат экенсиңер, алат экен, кете берет экен. Ушуну эмизесиң? Бул өзү бээ болоюн деп калыптыр го, дагы эле эмеби, а? Күздө тууган. Күздө тууган. Бээни кысыр калтырып, быйыл. Күздүк кулун дегендер ушулар экен да. Ошентип беришет го, күздүк кулун десек эле кандай эле күздө туулат дегендер. Мына, көргүлө, өзү бээ болоюн деп калыптыр, дагы эле эмес экен. Жанагы кышта кымыз ичтик эле го, ушул бээнин кымызы экен эле да. Быйыл дагы кышта кымыз болобу? Кудай кааласа, болот. Кышка жакын тууган бээ аласың дагы? Тууган бээлер бар. Барбы, кышка карап тууйт? Кышка карап. Жакшы экен. Тайталдын ичинен айдап чыгып келе жатат бээлер дагы. Жакшы барат экен мына ат дагы, турат, уштап экен. Бул жалдып ат дагы экен да. Мен минип эле ашып кеттим го ушу татылакай, бирок аябай чарчатып койгон экен да мен минген маалдачы. Бул киши дагы. Быйыл ушу коюлган экен да буларга баарына. Өлдү болуп, жарым саат эмне өтпөй аткан жерден өзү алып. Керим палбан өзү наркетке алып өтөйүн деп элек. Мына сайдын берки бетинде мына кырдан алып чыгып келип атат. Мынау Көк Арт дайрасы. Көк Арттын жанында мына тунук суу агып атат го, сайталды аралап чыгып. Мына сайталдар бүт өрүш жеринде турат го, ачык жер. Ошол жер бассейн экен. Экскаватор менен каздырып, адам бою келе турган кылып, аябай чоң бассейн. Эми суунун муздактыгы өтө муздак экен. Тунук. Экологически таза суу да. Агып турган бассейн. Жана шаардагыдай моторчик кайра айлантып, акыбай сакыбайды кайра эле киргизе бере турган эмес. Бул таза табигый бассейн. Агып келип, агышып кетечү. Ушул жерге келип эс алып киринсеңер, дагы өтө сонун болот экен. Ошонун жандарына кымыздарды алып келип берет экен. Сонун. Могул жагы мына Кашка Теректин жаңы арыгы. Бул жагы Сымкат менен кирип келесиңер могул жагы. Сайтал деген ушул Аби кымыз борбору, Абинин конушу деп койсо болобу, кандай десе болот. Мен Аби кымыз борбору деп эле атап алдым. Кандай экен кымыз? Соры. Сонун. Абинин кымызына жетеби? Бул тээ Москвагача жетип баратат бул кымыздар. Ушу жакшылыгы үчүн. Мени жакшы кылат. Жакшылыгы үчүн Москвага алдырып ичип атса керек да. Аби, эмнелерди мындай таза кыласыңбы? Жанагындай сүт бүт анча кошпойсуңбу? Сүт кошулбайт деле. Бул Абинин таза кымыздары. Аби, заказ ала бересиңби кымызга? Ала беребиз. Канча литрге чейин болсо боло береби? Боло берет. Канча бээ сайсың? Беш бээ бар. Беш бээ. Таза кымыз. Дагы келет, үч бээ. Москвага чейин барып атат кымыздарың? Барып атат. Москвага чейин деле сала бересиңби? Ала беребиз. Номурду айталы. 773 05 55 22. WhatsApp прямой барбы? Бүтү бар. Ошол номерларга чалсаңар, Абинин кымызынан ичем дегендер өтө жакшы экен. Сонун. Ушул жерге чейин дагы келип ичип кетишет экен адамдар, а? Келип эс алып, ичип. Кымыз ичкени келдик бүгүн. Сен менен келсе да болот экен, а? Абиге чалып байланышсаңар. Кыргыз үйү бар экен, ал жерде тунук суусу бар экен. Бассейн, а? Бассейн. Ага. Условияны кылбай турат эле. Ооба, жакшы. Мындай ысык токочтор менен бардык. Свежий каймак, чөөгө, кыргызча жашоону бир күнү Аби тартуулайт экен да, Абиге чалып келе бересиңер. Кымыз, каймак баары сонун болду. Рахмат, Аби. Коноктор бата кылсын эми. Эмне дейбиз? Аби. Ушул жериңе канча адам келсе, ошончо кут кирсин уга. Дасторконуң ушинтип ар дайым жакшылыктарга жайылып, элге кызматын кыла бер. Дагы эми өнүп өсө бер. Балалуу чакалуу болуп, ушул балдарың элге, динге кызмат кылган, чыгаан чыгаан уулдардан, кыздардан болуп чыгып, эки дүйнө бактылуулук, аби. Бизди сыйласаң, сени Кудайым сыйласын, а? Амин. Аллаху акбар. Мына.